Ассалам алейкум, жаамат! Баарыңардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Биринчиден, ушул орозо айында ушул Жусуп экөөбүзгө жана ооруп жаткан эжебизге, муктаж болгон үй бүлөлөргө, орозо айында кызмат кылган ушул баардык жамаатка, акелерибизге, ошондой эле Үч Коргон айыл өкмөтүндө баардык колун сунуп, жөн карабай колун сунуп жардам берген акелерибизге, туугандарыбызга, зекетин берген туугандарыбызга, садака питирлерин берген акелерибизге, жанагы сырт жактан базарларда, Россияда иштеп жаткан бир тууган акелерибиз, эжелерибиз, үкөлөрүбүзгө биз ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Мына бүгүнкү күнү 25-март. Кудай кааласа, Жусуп экөөбүздүн операциясына болгон муктаж акча толукталды жана ушундай эле биздин эжебиз дагы муктаж болгон болчу. Ал сумманы дагы Кудайдын буйругу болуп, мына бүгүн топтоп бүттүк, Кудай кааласа. Андан тышкары талабаларга дагы арттырдык, колунда жок муктаж үй бүлөлөргө дагы ошол сомдон бөлүп бердик. Баарыңарга Аллах ыраазы болсун. Кылган зекетиңер, берген зекетиңерди, садака питир, ихсандарыңарды Кудай Таалам кабыл кылган болсун жана ал кылган зекеттин себебинен силерге Аллах Таалам 100 эселеп берген болсун. Аллах.